11 апрельде өтүүчү шайлоо өнүктүгүнө карата Ош шаардык жарандык коргоонун штабынын кеңейтилген отуруму өттү. Анда айрым доошканаларды техникалык жактан камсыздоо жеткиликтүү деңгээлде жүрбөй жатканы айтылды. Даярдыктарды көрүүдө материалдык муктаждык келип чыккан, мүчүлүштүктөрдү жоюуга бир апталык мөөнөт берилди. Бул жерде бир топ участоктордо генератор жок деп бул жерде маалыматтар келип атат. Дагы бир кызыктуу нерсени айтып коюшубуз керек. Мына дагы бир участокто ушул 52-75 мына Канир Каримович ошол жерде мына мурдагы шайлоолордон баштап ушул электр энергиясынын бир карызы пайда болуп калып, ошол маселени сиз кандай караштырдыңыз, ким менен сүйлөштүңүз? Маанилүү өнөктүктүн жүрүшүндө санитардык эрежелерди сактоо өзгөчө көңүл борборунда. Тилекке каршы аталган талаптар жарандык коргоонун штабынын мүчөлөрүнүн өздөрүндө сакталбай жатышы өкүндүрбөй койбойт. Көзөмөлдү күчөтүү тапшырмасы коюлган жыйын бет капсыз социалдык аралык сакталбаган шартта өттү. Аларда адистер томоонун жаңы штамынын сырттан кирүү тобо келчилигин эскертүүдө. Азыр баарыбир баягы ЧС положение, карантинный положение алдын элек болгондугуна байланыштуу эсибизден чыгарбастан бардыгыбыз маска менен жүрсөк, акыркы убактарда мына аба шартына байланыштуу пневмониядан бир аз гана өсүш бар. Эл көп жерлерге 65 жаштан жогорку жана жаш балдарыбызды 7 жашка чейинкилерди көп алып барбастан. Санэпид кызматы жыл башынан бери 63 субъектиде текшерүү жүргүзгөн, айып салынган 51 жайдын 10 билим берүү мекемесине таандык болгон. Ири соода, тамактануучу жайларда жана маршруттук каттамдарда абал кооптуу деп табылган. Айта кетүүчү нерсе, биз азыр ушул санитардык эрежелердин алгоритми 244-чү токтомдун негизинде гана иштеп жатабыз. Биз барган жерлерде мораторийге байланыштуу ушул соода сатык жайларында кафелерде мисалы үчүн санитардык китепчесинен баштап ар бир тамак аштын сертификат декларацияларын толук биз текшере албайбыз. Ошол тараптарда дагы көп мыйзам бузуучулар көзгө көрүнүп турат. Шайлоо күнү калада жалпы 78 доошкана иштейт, 151 миң шайлоочунун тизмеси илинген. Акыркы 2 айдын ичинде Ош шаарында электрондук колтамга алууга 10 миңден ашык жаран кайрылган. Дагы 3 миңдей тургунду бирдиктүү базага каттоо муктаждыгы бар. Биометрикалык паспорт берүү өнөктүгү марттын 27-синен тартып токтотулат. Көбүнчө бизге ушу паспортка тапшырып атканда баягы сырткы миграцияда жүргөн биздин жаран келип паспорт алмаштырып атканда ошо бюро толу биз биометрикандагы алып атабыз да. Паспорт мөөнөтү бүтүп атат, тапшырып атат, кайра обменге ушу жаңы паспорт алып атканда уже автоматтык түрдө биометриканын немеге базага түшүп атат. Жарандардын коопсуздугун камсыздоо максатында добуш берүү күнү Оштогу милиция башкармалыгында ишеним телефону иштейт. Ар бир добушканага 4-тен кем эмес милиция тартылып, ыкчам топтун курамы 5 эсеге көбөйтүлөрү айтылууда. Мындан сырткары тартипти көзөмөлдөгө ыктыярдуу элди кошундуу мүчөлөрү да кол кабыш кылмакчы. Миргүл Бокошева, Акжол Айбашев, Алатоо 24, Ош.